Барыңыздарға салам, қандайсыздар? Бүгін мен сіздер менен 5-й каталогтогу новинка заказдар менен бөлүшөйүн. Жаңы заказдарды алдым. Коробкалар өтө чоң, четинен ачып берели. Биз гонуп калган заказдардан баштайлы. Эң биринчи биз кайсыларды обычно алабыз? Бизде мына порошок, постоянно мен алган порошоктор. Бул каталогду экөөнү алса арзаныраак келиптир да. Ошондо мен 2 башкасын алдым. Бизде мээси жакшы, порошоктордун 0+, 800 грамм, бирок 3 килограмм айнага барабар. Бизде новинка болуп алмаштыкты булар, Германиядан келет бизге. Германиядан чыгат порошоктору. Так, новинкаларды, нарцикулдарын. Мен 2 алып койдум, запаста эле мына. Сделано в Германии, мына бул жактагы место бар. И халал деген сертификаты да бар. 30-0-20 экен. Бул биринчиси. Так, бул эмне боюнча экен? Бул универсальный экен. И то же самое универсальный. Бул горная свежесть. Бул без ничего экен. Уже универсальный экен. Да. Так, андан кийин экинчи заказым 30-0-23. Порошокторду постоянно заказтап алып коем. Көпкө жетет да. Муну бир ай бир жарым ай спокойно колдоно болот. Кичинекей балдардын кийимдеринде жууса болот. Ошондуктан баш оору жок да. Баланын кийимин кайсы менен жууйм? Чоңдордун кайсы менен жууйм деп арасы жок. Так, андан кийин краска. Мен постоянно ушул менен чачып боем. Ботаника сериясынын краскасы. Бул эмнеси мага жагат? Бул эгерде силер чачыңарды хна менен боегон болсоңуздар, мурун кийин хна болгон болсо, хна менен хнанын ордуна ботаника кетет да. Мага жакканы баш жууганда обычно хнага постоянно полотенцага калып калат эле да, хна калып калат эле, кийимге калып калат эле. Анан чачы сууп калса эле өңү чыга берет эле да, тажата берет эле, ошентип эле. Мен ошондуктан хнаны көп жылдан бери колдончу элем, анан тажачу элем да, эмне кылсам экен деп анан мына ушул ботаника сериясын көрүп калдым. Ушул мага аябай жагат. Именно 4-0 колдоном. Темный шоколадты колдоном постоянно. Горький шоколад экен. Постоянно ушуну колдоном да. 87-85 натуральный да. То, что хорошо натуральный. Бүт бары натуральный. Мисалы, бул краскадан кийин эксперт сериясын койсом, мисалы чачым албайт. Неге дегенде, хнадан кийин башка краска чачты, башка менен боесо албайт да. И бул тоже самое. Муну менен боегондон кийин башка красканы албагат. Ошондуктан байкаңыздар. Так, андан кийин новинкалар жак. Билесиздер э, восстанавливающий активный спрей мен былтыр жайыды жайлата колдонуп чыктым. Артикул 0256. Муну кайра жаңылдым. Муну до макияж, после макияжда колдонсоңуздар болот. Мына ушунун өзү эле. Бул негизи чачылат да, мындай эле чачып коюп жүрө берсеңиздер болот. Мына. Освежает этот, да, жыты да вообще сонун. Былтыр жайыды жайлата колдондум эле. Эми ушуга эле новинка чыкты бизде. 11871 увлажняющий наноспрей. Ушул каталог менен келдим. Сиздер менен чогуу ачып атам, заказдарымды жаңып келдим. Ушул активный спрейди күйүп койсоңуздар болот да. Так. USB-си бар экен бул жагында. И бул мындай экен. Так. Мунун артикулу бар экен, артикулун айтма. Буга күйүп коет кесиздер дагы и ачып коюп жүрөт кесиздер. Муну басканда бул иштейт экен. Сонун куйганды үйрөнүш керек экен буга. В общем, буга кандай кылсыздар, бул электрический экен, көрүнүштүр, бул USB менен иштейт экен даже. То, что хорошо, бул мисалы чоңураак болуп атат да, буга куюп коюп кетсеңиздер дагы, бул тыпырайып кичинекей болуп жүрө берет экен да. Удобно экен, сумочкага бир жака салып алганга удобно экен, атайын алып койдум, жай келип атат, күн ысыйт, ошол кезде аябай сонун. Ультразвуковой дейт увлажнитель, эффективный обычный спрей дейт, мындан да эффективдүүрөөк экен, немесе тереңирээк кирет экен да. Кожандагы увлажнять этот, да, бул. Так, сумка лабатат, вот, всегда под рукой. Сыворотка тониктер менен кошо колдонсоңуздар болот экен. Предназначен для глубокого увлажнения кожи, лица, рук, области, декольте. То есть, колуңарга, бетиңерге, моюнга полностью колдонсоңуздар болот экен. Любой уақытта колдонсоңуздар болот муну. Так, ну, кандагы колдонот экен биз. Аккумулятор менен иштейт экен, да. USB кабель менен экен. В общем, муну кайра сала турайын, азыр балдарым көрсө чачып жиберишет. Мына ушундай упаковкада келет. Буга жөн эле суу куюп койсоңуздар болот, эч нерсе болбойт. Жөн эле суу куйсаңыздар да болот. Мен активный спрей негизи мага жагат да, былтыр да колдонгом, освежающий. Мен ошон үчүн ушуну алдым да. Муну не всегда получается салып жүргөнгө неудобно болуп калат кээде. Кичинекей сумочка болгондо вот мол идеальный нерсе экен, наноспрей. Андан кийинки бизде ушул каталогдо жаңы чыккан мына увлажняющий бальзам. Биринчиси, экинчиси гель активатор.
новинка чыкты бул бизде. Ичинде биринчи, экинчи шаг и плюс еще үчүнчү шагы бар. Мунун биринчи, экинчи шагы в комплекте келет да. Азыр биринчи, экинчи плюс үчүнчү шагын коштоңуздар именно ушул каталогдо набор менен 889 деп жүрөбү. Аябай арзан келиптир. Мен поэтому сразу набор менен алып алдым. 0294. Кыштын күнүндө биз эмне алабыз? Обычно бет агартыш үчүн колдонобуз химический пилинг, химический пилинг. И бул деле косметический процедура. А буга дагы сонун бир бомба бир продукция бар. Мына биринчи, экинчи чуркаган көрүлдү. Мен мындай карап эле сразу заказ бердим. Мына так, гель активатор экен. Биринчиси. Так, экинчиси увлажняющий бальзам экен. Муну кандай кылып колдонот экен биз? Так, биринчиси. Так, биринчисин коёт экенбиз бетке массаж, массажный линиялар менен бетке коёт экенбиз. Аябай эле калың кылып коерсе болот экен. Койгондон кийин 1-2 минута сөзсүз түрдө массаж жасайт экен. Бетти массаж кылган соң анан экинчи этапты коёт экенбиз. Өчүрбөй эле экинчи этапты кое берет экен. Анан кийин экинчи этапты именно могул биринчи этапты канча койсоңуздар, экинчи этапты да точно ошондой пропорцияда коюш керек экен. Биринчи этапты көп койдуңар, значит экинчи этапты дагы көп коет экенсиздер да. Ошол жака коет экенсиз. Анан 5-10 мүнөттөн кийин салфетка менен улантып беттен алып салат экенсиздер. Андан кийин мына үчүнчү этап кетет. Так, үчүнчү этапта дагы бул маска экен. Муну да гиалуроновая кислота бар экен. То есть бетке кислородду берет экен да сонун кылып. Муну дагы то же самое коюп туруп эле 5-10 мүнөттөн кийин алып салат экенсиздер. 5-10 мүнөттөн кийин кайра эле ватамен жууп салат экенсиздер. Мына биринчи, экинчи, үчүнчү этап сиздерге косметологический процедура үйдөн эле в домашних условиях. Эми ушуга кошумча вообще огонь сонун продукция алдым. Бизде билесиздер, ушул каталогдо новинка маска чыккан. 3000 канча сом каталог басында деп жүрөт да. 3000 канча сом скидка менен бир төлө скидка болот экен. Чоң коробка экен, прям коробкасы мунча чоң. Маска мондай. Тоже USB менен иштейт бул дагы. USB менен иштейт. Бияктан инструкциясы. И бул жагы как очки кетет. Бул жагы как очки. Муну USB менен иштеп келе иштейт. Муну дагы өзүнчө обзор кылам. Продукцияларды дагы өзүнчө обзор кылып берем. Сөзсүз түрдө азыр мындай эле көрсөтөйүн. О чём речь, эмне жөнүндө экен. Получается, был кангрей, очки деле, танов кенстер. Вот. Ушында танов кенстер. Так, мун инструкциясы бар. Бетти. Вот, бетке маска, сыворотка, крем койып-койып, колдонсоңуздар болот экен. Как раз мына. Допустим, мунун үчүнчү этабын алалы. Вот үчүнчү этабында масканы коюп атасыздар 5-10 минутага. Вот ошондо колдонсоңуздар болот экен. Так, биринчиси 3 цветте да булчу, 3 цвет күйүп турат и ар кимдики өзүнүн эмеси бар. 3 цветтин 3 башка функциясы бар да. Мисалы, бырышты жазам десе. Так, кайра келдим окшойт, а? Бырышты жазам десеңиздер, бет агартам десеңиздер, өзүнүн функциясы бар. Муну сантиметрин өзүңөр регулировка кыласыңар да, регулировкасы бар эле мына бул жакта четинде. Прям вообще шикарный. То есть косметический процедураларды каждый раз караган сайын косметологко как минимум 2000 бересиздер да косметолог эле. Ошол процедураларды үйүңүздөн кылсаңыздар болот. Бир жолу алып койсоңор все. Өмүр бою силерге служба алып берет. Өмүр бою болсо да 4-5 жылга спокойно жетип берет. Просто балдардан өйдөрөөк койгула. Бул ушу именно үчүнчү үчөө кетип атпайбы? Новинка ушул үчөө менен вот үчүнчүсүндө маскада колдонсоңуздар болот экен. Вообще шикарный результат берет. Тоже муну да колдонобуз. Тоже 30 беремин сөзсүз түрдө. Так, андан кийинкиси. Так, мунун артикулун айта кетейин коробкасына кыртын. Эгерде артикулун тапсам. Вот цветтери могул жакта бар экен. Сразу эле айта кетейин. Бул кандай болуп иштейт экенсиңер? Кызыл, сары, көк болуп иштейт экен. Так, увлажнение берет экен вот кызыл цвети. Вот кызылдарды, воспаленияларды кетирет экен. То что хорошо. Косметологко барганда деле могул кызыл, пызыл, мындай воспаленияны барын кетирип берет. То же самое. Ушул эле эффекти ушул маска берет. Андан кийин жёлтый цвет. Лимфодренаж, кровообращение дейт, регенерация. То есть клеткалардын кайра жаңырышына жардам берет экен. Беттин өңүн жакшыртат экен дагы, бетке бирдей тон берет экен.
Мисалы, бягыз кызыл, мен аз бетім, эки бетім кызыл дана көрініп тұрады да, бягы мындай, бягы мындай болбай, ошо бирдей тон береткен бетке. Так, үшінчісі синий цвет, вот, противовоспалительное действие, бетке аргайсы балекеттің барын чыққанына, антибактериальная активность и замедление преждевременного старения, то есть бұрыштарын түшін алдын алаткен. Успокаивает этот кен, если воспаление бар болсо, бетте мындай оорулар, мындай воспаление менде бар азыр. И бет мындай тонуста болуш керек, мындай шалпай баш керек, да, негизи бети шалпайып жүрөт, ошондой болуш керек. Вот, ошондой эффекти, тонуста кармаган эффекти вот силерге ушул маска берет. То есть косметологду, косметологический процедураларды сиз үйдөн отуруп эле өзүңүздөр кылыңыздар. Так, USB кабели менен кен, мындай. Тоже мы текшерип көрөбүз дагы. Өзүнчө сөзсүз түрдө видео тартам, сөзсүз түрдө. Жөнөтөм. Андан кийинки охлаждающий роллер алдым. Азыркыга прям майба керектүү нерсе бизге. 11868 артикулу. То что хорошо, бу бетке муз коюштун кереги жок. Мен просто эле роллерди алып туруп эле холодильник, морозильникке салып коюштум. И андан кийин бетти мындай-мындай кылып сүрөстүрдүм да. Тоже самое. Негизи эле эмне кылышат? Бетке уход кылганда көбүнчөсү муз менен уход кылышат да бетке. Прям эртең менен кисин мен билем да. Эжем эртең менен туруп алып бетине монтип муздарды монтип эртет да бетке сонун тонус берет деп. Муну роллерин чечип туруп эле, чечилет роллери. Морозильникке салып коебуз. Анан муздагандан кийин алып койдук, колдоно беребиз. Мына сонун нерсе. То есть искусственный лёд болуп калат да. Азыр морозильникке салам сразу. Сөзсүз. Так, новинкадан мен мында албай койуппун, эмнесин албай койуппун. Бизге чыккан Wellness сериядан коктейль чыккан да, просто кымбаттап албай койуппун, бирок ошол мага эми керек болду тайбай. Так, андан кийинкиге шейкер. Жаз келди, особенно кыздар, келиндер, диетага отуруңуздар. Чайында голден сезон башталып атты, буюрса коронавирустан аман эсен чыгып кетели, буюрса. Паблик дегенде сөз түрдө путешествия чыгасыздар, ошондо силерге купальник кийгенде деле мындай жакшы фигура керек э. Негизи эле фигурный болуп жүргөн жакшы го, мына шейкер алдым. Өткөн каталогту албай койдум эле, мында кайра алдым. Чоң эле экен. Так, 500 миллиграмм экен бул даже. Чоңдугу 500 миллиграмм экен шейкердин. Так, ичинде эмне бар экен? Вот сеточкасы бар экен. Сеточкасы жөн эле түшөт экен. И ичинде мындай да бар экен. Аралаштырганга, то есть удобно, да? Муну эмне кылганда ичесиздер, бул эмнеге керек экен силерге? Мен азыр именно арыктаган боюнча жаз келди, өзүмө да уход кылайын, кичине вес таштайын деп көп нерселерди алдым. Мына ошол эле моллор дагы акция менен келиптир, экөөнү алса, ар бирөө ышылса. Мен единственный эмесин алган жокмун. Кофесин алган жокмун да. Кофеге өзүм жактыра бербейм, поэтому кофесин алган жокмун, но коктейлдерин алдым. Мурунда алып койдум эле 3 коктейль турат, ичелет мен полностью ичип баштайм деп. Артикулу 15387, 15388. Шейкерге определенный, мына бул жакта канча куюш керек экен? 250 миллиграмм суу, обычный суу же болбосо сүткө, комнатный температурага. Ал эле мына масса рекомендуется использовать шейкер деп турат. То есть мен муну мисалы мен сүт ичпейм да, мен молочный продукция ичпеймин вообще. Поэтому мен суу менен ичип өткөм без проблем. Комнатный температурада эле суу. Мен кайсысын алам? Сөзсүз түрдө кальций бар суу алам да. Бизде билесиздер, фабрикте кальций бар. Мен постоянно кальций суу ичем, балдарыма да ошону берем. И значит, кальций суудан 250 миллиграмм буга коямын дагы, муну саламын да, пакетикке аралаштырып иче берем, всё. Мунун өзүм дагы арыктаган боюнча өзүнүн программасы бар. Ошол программасына отуруп ал боюнча дагы сөзсүз түрдө обзор кыламын, сөзсүз түрдө тартамын. И дагы новинкалардан бизде мындай протеиндер чыккан. Протеин, вот коллаген именно банан менен экен. Көбүнчөсү бизде спортсмендер эмне дейт? Протеин ичишет э. Кымбат алып ичишет да. Вот вам протеин. Фабрикте бизде ошол нерсенин баары бар. И еще биздин мындай шейкер коктейлдер, мындай протеиндей коктейлибиз тоже арзан эле турат да. Чем беркиндей протеинге салыштыра келгенде плюс еще канчага кандай чыгат точно билесиздер да. Артикул 15633 бул именно банан менен экен. Со вкусом банана күндө бирден гана жегенге болот, бирден ашык жегенге болбойт. Мен ошонусунан кийин алдым да. Мен муну алып алсам күндө канчанын жешим керек, өзү 105 сомдон болсо деп албайттым эле да. Так, экинчиси артикулу 15645. Бул шоколад экен. Шоколад тоже протеиновый коктейль. Аябай ток жүрөсүздөр да. Андан кийинкиси 15632 бул розбери этот. Эле атын көчкүр. Малина, со вкусом малины.
Ну, получается, бирмен добрый день, надеюсь, мы бларга комплексно мне не кожмаус, мен алоэ баланс чем постоянно. То есть, эртең менен турганда, күндөлүгүм да ошол нерсе бар, эртең менен суу ичүү деген. Обязательно мен эртең менен башында суу ичкенде мен кыйналчылым да. Бир стакан сууну 15-20 мүнөт таран ичилем, аз 2 мүнөткө спокойно ичип коймоба бул арыктаганга. Азыр 15-376 алоэ баланс организмди очищение кылат. Полностью мен күндө эртең менен сөз түрдө кальций сууга, комнатный температурадагы эле суу ичем, мен жылуу суу ичербейм да. Ушундан бир столовый ложка, бир даже чайный ложка куюп эле ичем, потому что дамы чыкпаса да жакпайт да. Сонун очищение кылып берет, организмди сонун тазалайт. Алоэ баланс. Мен как раз түгөнүп калды эле алоэ баланс, ичпей калдым эле, и бетиме ар кайсы болочкан бар чыгып кетти да сразу. То есть очищать этип турат да, то что хорошо мага жагат да, и үзбөй ичип турат эле. Каталогда калбай калып, ала албай калып, мына кайра келди. Биринчи этап ушундан баштайм, эртең менен экисин ичкенде. Андан кийин очищениянын бизде муну баттагы дебейбиз, муну пищевая добавка дейбиз. То есть бул тамак аш дегенде эле да, бул организмге тамак аш. Биз обычно эмне кылабыз? Өзүбүздүн ашказаныбызга болгон тамактын баарын жей беребиз, а бирок организм на клеточном уровне тамак барбайт да организмге. Ошондуктан мына сиздерге полностью могул организмге ушул тамактар барганда бул эме да, именно тамак аш. Буну бат деп дагы айтпайбыз. Концентрат пищевой прессованный, престелген эле концентрат тамак аш да. Муну ичкенден кийин собственно организмге болгон нерсенин баары барат, керектүү витаминдердин баары барат дагы. Сиз көп тамак жебейсиз да, вместо этого сиз суточный норма сууну ичиш керек болот. Суточный норма 2 литрдин тегерегинде суу ичиш керек. То есть 10 килограммга 300 миллиграмм суу. Ошондо өзүңүздүн килограммыңызды эсептеңиз. Канча килограмм сиз? Мисалы мен 60 болсом, мен 300 миллиграмм иче турган болсам, значит, 1,8 литр ичишим керек. 1 литр 800 грамм, почти 2 литр күнүнө суу ичишим керек. То есть вообще эле негизи биз суу ичиш керек, биз ошону кыла бербейбиз да. Эң биринчи бизде очищение кетет. Очищениянын артикулу мына slim. То есть арык деген сөздөн келип чыккан 15-620. Так, 1-2 порциядан ичесиздер стакан воды. Бул жакта 60 порция бар. Күнүнө 2-ден ичсеңиздер, ну, в принципе, башында мен, конечно, 1-ден баштайм, потому что очищение, бул сами понимаете, бул очищение. Желательно эртең менен ичкиле, түштөн кийин эмес, кечинде эмес, эртең менен ичкиле да. Биринчи этабы, очищение бүткөндөн кийинкиси. Экинчиси ускорение, то есть блокировка калорий. На калорий блок тоже самое, 60 порция, тоже 1 айга жетет. Так, мунун артикулу 15-629. Муну дагы 1 ай ичебиз. Поэтапно ичебиз да. Анан үчүнчүсү контроль. То есть биз кеткен вестин баары кайра келбеш үчүн сөзсүз түрдө контроль керек да. Билесиздер, көпчүлүк дарыларды арыктайт да, резко арыктайт да, кайра резко толуп кетет да. Вот ошондой эффект болбош үчүн обязательно контроль болуш керек бизде. Так, 15-622 мунун артикулу. И то, что хорошо, бул каталогда именно ушул үчөө жазга жакын арзан келиптир да. Мен биринчиден точно 419 сом по цене каталога алдым, андан еще менин скидкамен андан арзан келди. Булар дагы 525 тен, айтор аябай арзан келиптир. Обычно бизде 700 сомдон булар, 735 сомдон ар бири да. А бул жакта аябай арзан келиптир, мен сразу 3-чөн таң алып койдум. 3 ай спокойно иче берем. Азыр мисалы марттын ортосу болот, апрель, май, июнь ортосунда ичем, как раз сезон башталып калат да. Вообще сонун болот ошол кезде. Сөзсүз түрдө 3-чөн ичесиздер. Бирөөсүн калтырып, бирөөсүн калтырбай ичпей, бирден баштайсыздар. И то, что хорошо, негизи бизде боюн дарыларга эмизгендерге тест жүргүзүлбөгөн. Фабрилипте көпчүлүк баттарын болбойт. Бирок мен уккамын именно 2 айдан баштап, 2 айда бала эмизип атат эле ичкендер болгон да. Но муну тоже балага караш керек. В коем случае боюндорларга, конечно, болбойт, эмизгендерге ичкиле деп айтпайм, но это нужно смотреть. Организмден зависит этот, баладан зависит этот, да, поэтому нужно смотреть. Но негизи бизде категорически запрещено негизи ичкенге. Потому что боюндорлар же болбосо бала эмизгендер эч качан тест жүргүзбөйт да, э? Под угрозу койбойт да өзүнүн баласын жашоосун. Поэтому у нас тест жүргүзүлгөн эмес, поэтому здесь информация не конкретная. Так, андан кийинкиси мастоп. Мастоп ар бир айым постоянно үзбөй ичиш керек. Мастоп бул негизи эле өзү айтып тургандай мастопатиянын алдын алат да, мастопатияны. Так, артикулун айта кетейин, 15-642. Бирок андан тышкары мастопатиядан алдын алгандан дагы тышкары эмнеси жана ПМСти азайтат.
ПМС-ті, именно ПМС, кімде болючий болса, айвай ПМС-ті жатып қалсаңыздар ауырып, там геурой бар, действительно, дарыларды ішіп қалшады, та башым ауыратады, белім ауыратады деп, кетаналға чайын ішкендер бар, вот ошыларға мен сіздерге ұшу мастопты сұныштайым. После емізіп бүткеннен кейін, емшектен шығарғаннан кейін, көбінше сүт айымдарда проблема болады, застой болып қалады, та, сүт қалып қалады, жеда проблема болады. Вот ошол кезде да сунуштайм. Мунун составында брокколи бар, тоже очищение катар кетет. Бул өзү жап-жашыл мен сиздерге сүйтөйүн. Мен негизи күнүнө 2-ден ичиш керек да, мунун нормасы. Мен күндө 1-ден ичет элем. 2 мал, 3 мал ичет да көбүнчөсү мына. Бул ушундай жап-жашыл да. Жап-жашыл болот. Так, мына ичкен жага анан точно айтам. Мында 30 эле капсула болот. Бир айга спокойно жетет. Бул негизи бир капсула мына принимать по одной капсуле 2 раза в день. То есть бул ПМС это когда месячные келгенде. По идее, бул 15 күнгө жетет, да? Бирок мен муну 1 күндө бир эле жолу ичем. После этого у меня уже женский жактан проблемалар действительно азайдет, потому что после родов көбүнчө айымдарда очень много болезней, очень много проблем, да, женский жактан. Вот ошонун баарын алдын алыш үчүн, но эмизгендер ичпейсиздер, боюндорлор ичпейсиздер, после ичесиздер. Особенно после эмчектен чыгарган кезде это актуально. Аз жазын күндө көп эмчектен чыгарса керек, вот ошондо актуально болот. Эгерде чыгарсаңыздар болот. Вообще ар бир айым ичип жүрүшү керек да, муну на постоянной основе. Бул 629, по-моему, по цене каталога. Мен ушуну алып постоянно, но бир ай спокойно ичем. После этого у меня нормально бүт нормализация, организм полностью нормага келет. Поэтому советую всем женщинам, сөзсүз түрдө девушкам тоже постоянно ичиңиздер мастопту. Мастопатияны алдын алат, то что хорошо. У меня тоже вот боли тоже прошли, потому что эмизгенден кийин у меня были проблемы реально. Эмчектен балам эрте эле чыгып калды да, 9 айында эле чыгып калды. Шартка байланыштуу, и анан мен ооруп жүрдүм эле, вот ушунун жардамы менен мен калыбына келтирдим. И кыргыздарда кандай, оору бүттү, өтүп кетти, все, мы забываем да, ооругандан кийинчи, айы калгандан кийин бүттү, унутуп калабыз да, менде ошондой болду да. И поэтому мен кайра ичип атам, тем более азыр жаз келип атат, жазында организмге витамин керек, витамин менен толукташ керек. Кыштан чыгып алдык буюрса, мына ичиңиздер сөзсүз түрдө. Так, андан кийинки заказдарымдыкы, в принципе, бүттү эле калды заказдарым. No snow. Шампунь против перхоти. Так, составында цинк бар экен. Борется с перхоти с первого применения. Но цинк десе, прямой цинк эмес, бул башкача цинк. Спиритион цинк. Спиритион цинк дейт. В общем, тилиң сынат. 13.00 артикулу. В общем, бунун мен колдонуп көрөм деп чечтим да. Жыты вообще приятный экен. Солнцезащитный кремы бар го, фаберликтин. Вот ошондой запах экен реально. Потому что базарга барсаңыздар деле шампунь тандайсыздар, э? Так, бул Head & Shoulders ма жакпай калды, там Глискур жакпай калды, там тигил бул. Мында бул шампуньду көрүп көрүнчү, тигинде шампуньду көрүп көрүнчү деп улам алмаштыра бересиздер да. И то же самое здесь. Мисалы фабрикке келип туруп сизге бир шампунь жакпай калса, все, фабриктин шампуньдарынын баары начар деген болбойт да. Потому что чачка жараша тандаш керек да. Бирөөнүн чачы сухой, бирөөнүн чачы майлуу, э? Ар кандай болот, бирөөнүн чачы постоянно какаштай берет. Бирөөнүн чачы сразу майланышып кетет. Менин мурун майланышкан боюнча вообще проблема эле да чачым. Жуудум эки күндөн кийин майланышып кетет эле да. Азыр ошол проблема жок, но все равно каждый раз мен шампунь улам алмаштырып турам да. То что мне бир шампуньго көнүп албайын деп постоянно алмаштырып что-то новое пробую. Улам алмашып. Что-то нравится, что-то не нравится. Мисалы мага ботаниканын шампунь чачыма вообще жакпайт да. Чачым каап катып калат да, какаштап кетет да. Кому-то ботаника аябай жагат, прям ай, ботаниканын шампуню вообще супер дешет да. И арзандагы шампуньго он натуральный да. Действительно. И поэтому пробуйте. Биринчиси жакпай калды, экинчиси жакпай калды, дагы үчүнчүсүн. Потому что у нас шампунюнун ассортимент аябай чоң. На выбор толтура. Ошол эле эксперт сериясында прям для окрашенных волос, для осветленных волос. Анан кератин болгон чачтарга. В общем, бизде түрү менен бар да шампунь. На выбор прям. Настолько большой выбор, что тандап каалаган колдонуңуздар да. Вот. Мен ноушноуну колдонуп көрөм. Тоже попробую. Азыр мен нени колдонуп атам? Жайлообек Айгеримдин наставнигинин сторисинен көрүп калгам да. Эми муска шампуньду колдонуп атыптыр да. Жана бизде жаңы серия чыккан Барбер Шоптун сериясынчы, анан таң калып айка ушуну колдонуңбу десем, ооба, бүтүп бара эле чачым какаштап атат деп, эки үчөөдөн уктум, колдонуп көрөйүнчү деп колдонуптур да. Болбосо ал мурской да. Анан какая разница деп анан айка колдонгондон кийин мен да ошону колдонуп калдым да. Но мага жакты, действительно сонун шампунь экен, новосноунуку.
Чачта катты болуп калды экен жолдошум деди, чачым аябай катуу болуп калды депчи. Мен ошону колдонуп атам азыркы учурда. И вот новый сноуну попробую, тоже вам скажу, кандай результат болот экен. Жакса жакты, жакпаса жакпады эле да. Мисалы мага ботаника жакпайт, ошондой сыяктуу эле да. Ботаниканы мен бир колдонгон боюнча вообще колдонгон жокмун. Чачым сразуга каштап жиберген да, потому что так, мягкое отбеливание, негизи зубный паста, это бүт эле үйдө колдонот, ар бир үйдө болот э зубный паста. 22.46 бул каталог ичинен арзан кыматыраак экен, ошон үчүн мен бирөөнү алдым. Обычно 85 сомдон по цене каталога, мен алчу элем 68 сомдон, то есть базар баасында эле алчу элем да. И то граммы 75 миллиграмм. Базардыкындай эле. И мунун зубный пастаны колдонгондон кийин, особенно моу зубный пастаны колдонгондон кийин, силер обычный зубный паста, там Colgate, Blendamed, Aquafresh вообще албай каласыздар. Я вам гарантирую, потому что разница осман менен жердей, да? Бул зубный паста мен тиги зубный пастаны просто колдонуп салып көргүлө, потом күтүп каласыздар. Менин консультанттарым күлүшөт да. Үйдө зубный пастам калбай калды, үйдө самын калбай калды, базардан алып келбей атам дейт да, мен заказым күтүп атам дешипчи. Ошондой болот да, действительно, мен дагы зубный пастам калбай калса дагы, прям до конца, заранее заказ берип коем, но бывает, и даңда унутуп калганда, прям до конца мынтип сыгып-сыгып атып колдонобуз да, эми бир күн калды чыдай тур деп атыпчы. Поэтому бул зубный паста көнгөн адам, обычный зубный паста колдонбагат, это я вам гарантирую. Действительно, ошондой да. Нуки сериясы зубный пасталарын мен алып сатып жүрөм, бирок өзүм вообще колдонуп көрбөдүм. Антикариес дегенин алдым, пайнэппл ананастыкын. Так, артикул 22, он тоже будем пробовать. Муну мен колдонуп көрбөдүм, болбосо нукин чыкканда көйлө болду. Бизде даже фабрикте билесиздер зубный пастанын түрлөрү толтура да, прям түрү менен бар. Ушул эле нуки сериясыныкы и известный углем дагы бар, дагы толтура түрлөрү бар да, прям ушунчалык выбор көп. Прям даже ошол эле моющийлер дагы толтура түрү менен бар. Мен айтканыңыздай известный углем колдоном, мага ошол жагат да. Видите, тут ассортимент большой, выбор большой. И биякта эмне бар, эмне алам десеңиздер, базардагы эле көп эле уксаңыздар керек, базардагы эле нерсени аласыздар деп. Ну действительно, зубный пастаны ким колдонбойт, туурабы? Баары колдонот. Зубный щетканы ким колдонбойт? Баары колдонот. Самын, шампунь ошол эле айна. Это все пользуются. Ар бир үйдө бар бул нерселерчи. И муну эмне алабыз? Биз көбүнчөсү базардан барып алабыз да. Базардан барып алганда бизге ал адам скидка менен бербейт. Бул жактан мисалы 20-26% скидка менен аласыздар любой продукцияны. Любой продукцияны. Каталогду караганда сиздер чочуваңыздар. Каталогда монча сом экен депчи. Кымбат го мынча деп ушунтушет да. Анан скидка менен келгенде аябай эле арзан болуп калат да. Вот, например, бизде уже кийинки каталог келди. Кийинки каталогдукун вообще мага эмелери аябай жакты. Прям новичокторго болгон подаркасы аябай жакты. Мен могу косметиканы албай жүрөм да. Бул жакта караңыздарчы, 1785 сомго заказ кетирсе, так, бул 6-апрелден 26-апрелге чейин заказ кетирип төлөсө, это по цене каталога, еще 20% минус болот бул жактан, еще скидка бар да, 20%. Кетирсе кийинки заказы менен, так, губная помада Hydra Lips, то есть бул жактан на выбор цветин тандайстар, туш для ресниц и плюс косметичка в подарок келеткен да. Вот, нукиники, да, деп көрөбүз. Мен балдарым көрөлсө, все балдарым жейт аны вообще эле. Цена набора в каталоге 1215 сомдук товарды сиздер болгону 1 сомго ала аласыздар. И базарга барганда сизге ким ушундай подарокторду берет? Мисалы, ушул айда бардыңыз, вот это все закупили, бир жарым миңдин эле товарын дейлинчи, экинчи айда барып где там чалып калышты. Сизге эч ким мындай мисалы 1200 сомдун товарын в подарок бербейт, туурабы? А здесь компания настолько щедрая, что вот это все вам дает. Просто люди, многие не понимают, ой, это фабрик, ой, тиндей, мындай дешипчи. А на самом деле, ошол эле базарга барганда, мындай пример да, мол дейт да, Кытайдын товары дейт, бул 20 сом дейт да. Мол россиянкы дейт, бул 30 сом десе, көпчүлүк адам барып россияны алып кетет да. Ни за что Кытайды албайт, эй, бул Кытай бат эле бүтүп калат депчи. Здесь то же самое. Вот поверьте мне, мен деле мисалы базарга барганда могу Кытай, могу Россия десе, мен Россияны тандайм да. 10 сомго кымбат болсо да Россияны тандайм да, действительно. Потому что российский товар качественный болот дейм да, билем. И Россияны алам да, довольно такая ухожу. Здесь то же самое, силер базарга барганда көбүнчөсү Кытайдыкын аласыздар. Могу чыгып аткан нерсенин баары подпольный жерлерден чыгып атат. Азыр айналарды, ошол эле моющийлерди, порошоктор каяктан чыгып атат? Самындар көрүп атасыздар, толтура видеолор келип атат. Кытайлар кайда бир подпольный бир жерлерден алып алышы эле, чыгарышы эле, ошол эле мифтин, тайттын, ошол эле феянын сырттарын эле колдонушу эле.
сыртын колдонуп эле чыгарып атышат да ичи баары бирдей кылып эле ошол эле шампундар деле андай видеолор да аябай көп келет да ошондой эле колдонуп атышат да биз барабыз да ошону алабыз балдарга барып алып эмне кылабыз ушастый нанды алып беребиз билбейм ушастый нан мага вообще жакпайт прям кирди да кетирбейт еще какой то да бир эмне калып калат анан жыты да неприятный в общем мурун колдончумун да сейчас не пользуюсь понимаете ошонун баарынан сиз барасыз дагы эмне кыласыз көбүнчөсү кытайды тандап аласыз да а сизде биякта российский товарлар турат вообще шикарный товарларды берип атат сонун продукцияларды берип атат то есть бир нерсе болсо дагы если у вас есть какие то претензии мага могу жакпай калды аллергия болуп кеттим же моундай болуп кетти десеңиздер спокойно алып туруп жазып коесуздар обратная связь деген бар бизде бүт баарына жооп беришет возврат кылып коесуздар товарды вот это мне не подходит деп ушул эле товарды барып базардан алыңыз сизге бир нерсе жакпай калса кайра сиз продавецке апарып претензия кылсаңыз ал эмнетип производителге бар дейт да а сиз производитель бул жактан таппайсыз здесь то ли россиянын номерлери турат то ли казакстан турат и там не дозвониться ничего бир продукция үчүн сиз аны волокита кылбайсыз дагы ызычу кылбайсыз ырытып жибересиз дагы все туурабы экинчи колдонбой коесуз а здесь есть куда обращаться каяка барып эмне кылыш керек эмне деп айтыш керек кандай претензия болуп атат в чем проблема бүт баарын айтсаңыздар либо вам акчасын возврат кылып берет либо башкага замен кылып берет да понимаете здесь вы ничего не теряете и мурун мен балам менен постоянно базарга чыкчумун и всегда была проблема да обязательно жолдошум күтчүмүн да суббота воскресеньяны күтүп алып анан базарга барчумун да эмнеге дегенде жалгыз барып закупаться этете албайм бала менен тем более анан бала менен барып алып закупаться этип бир алганда бир айга где то ушу бир жарым айга жеткидей кылып от зарплаты до зарплаты жашайт элек да и ошондой кылып алып коет элем да зарплатасы келди все базарга бардым тигини алдым муну алдым спец отгрузуп алып барам алып келем көтөрүнүп алып келебиз да и ал кезде таксиге да отурбайт элек маршрутка менен автобус менен келчүбүз да кайрачы вот азыр андай проблема жок үйдөн отурам телефонумду алам то что так үйдө тигин калбай калыптыр муну калбай калыптыр аз калыптыр заказ берем все эки үч күндөн кийин заказым келди все пошла забрала и билем да сразу заказ кетирип атканда составын окуйм как применять окуйм если жаңы нерсе болсо отзывтарын окуйм сөзсүз түрдө кому что эмне кылып жардам берет анан только алам да а базарга барганда андай возможность жок сиздерде барасыздар аласыздар кетесиздер все то есть бул жактан бүт баарын изучать этип составында эмне бар качан чыккан канчага чейин жарайт в общем бүт баарын карайсыздар да и то что хорошо компанияда срок годности өтүп бараткан товарларды чыгарбайт если срок годности товарда өтүп баратса ал акция баа менен чыгат вот монун срок годности апрелге чейин майга чейин монча сом деп бир за копейки эле сатып коюшат да ну это действительно ал нерсени айтышат мондай за копейки мондай болуп атат срок годности мондай деп ачык ачык эле айтылат базардан ага да гарантия жок может быть срок годности өткөндө эле продукцияны алып алышыңыз мүмкүн карап отурбайсыздар монтип барып алып так бул кактан чыгыптыр составында эмне бар экен срок годности кандай экен деп карап отурбайсыз туурабы аласыз да салып алып кетеребиз ошондуктан я вам предлагаю качественную продукцию просто для себя хотя бы покупать эмне үчүн азыр оорулар көбөйүп атат еще одна из причин бизде азыр өтө оор көбөйүп кетти ушунчалык оор көп прям интернетке кирсеңиздер түрү менен бар да мурун мынча оорууну билчү эмеспиз мурун потому что бүт баары экологически чистый болчу мынчалык химикат жок болчу да действительно азыр баардыгы химикат баардык нерсе ошондон башталат ошол эле айна моющий самын күндө биз колдонгон нерсенин баары химикат и ошол нерсенин баарын биз эмне кылабыз идиш жуугандан кийин бир сыйра чайкап туруп эле коюп коебуз дагы и иче беребиз дагы и ошол ичинде калып калганын баары биздин организмге кирип атат да ичинен талкалап атат организмди биз аны мы этого не понимаем да биз аны түшүнөрбөйбүз да и ошончо кийин оорулар пайда болгондо анан эмнеге андай болду экен деп ойлонуп отуруп калабыз биздин ошол эле моющий да алмагүл кандайсыз обычный эле моющий бар бизде тиякта калып калды с древесным углем моющий мисалы моющий менен жуудуңуз идиш аягыңызды жуудуңуз бир сыйра чайкадыңыз ошол эле моющий менен жууган көпүрүп жабырган сууңузду баратып гүлүңүздү сугарып коюңуз гүлүңүзгө эч нерсе болбойт ошол эле фея менен ошолсун апарып гүлүңүздү сугарып коюңуз гүлүңүз өлүп калат да солуп калат разницасын просто байкап көрүңүздөр да мен азыр например кандай кылам кир жууйм да полуавтоматка жууйм кирлеринди кир жуугандан кийин суусун апарып туруп бизде слива бар бак бар ошентүүнү түгөм потому что уверенамын да что эч нерсе болбойт бак менен эч нерсе болбойт видите эч нерсе болбойт ал жазында кайра сонун болуп гүлдөп чыгат вот азыр күтүп атам кандай болуп гүлдөп чыгаарын и тоже көрөбүз беркиндей болсо мен жерге төкпөйт элем аны барып сливке төгүп же дагы башка жака төгөт элем да вот видите разницу баарыңыздарга чоң рахмат менин новинкаларым ушу болду эми бул боюнча да четнен видео тартып сөзсүз түрдө обзор кылып чыгып турам прямойго көрсөтүп турам
YouTube каналымда Айкерим Жарбекова бизде сеңсер менде продукциялар боюнча өтө көп видеолор бар, ошол жакта тапсаңыздар болот. Бул азыркы видеодагы прямой эфирдагы буюрса ошол жакка жүктөлөт. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын.